Так, достор, жалпыңыздарга ассаламу алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, жалпы эле Аалам кабар каналыбыздын көрүүчүлөрү. Достор, мен Ноокатта турам. Ноокаттын азыркы учурда ушу Ноокаттын өзүнүн бренди болгон Алмастын жанында турам. Мен сиздерге бул чыгарылышта ушул Ноокатта килемдер дүйнөсү бар, ошол килемдер дүйнөсүдөгү болуп жаткан бир акцияларды көрсөтөйүн. Ошол килемдер дүйнөсүндө акция болуп атыптыр. Болгону 3 күн болот экен: жума күнү, анан алтынчы күнү, базар күнү. Жума күнү, анан ишемби күнү, жекшемби күнү. Азыр ошол жерди, килемдер дүйнөсүн мен сиздерге жакшылап обзор кылып берейин. Анан, достор, бул чыгарылышты мүмкүн болушунча бүт группалар менен бөлүшүп бериңиздер. Себеп дегенде, өтө чоң бир акция экен да. Анан азыр акциясы кандай болот, ошол жерди жакшылап көрсөтүп берейин. Килемдер дүйнөсү, достор, мынакей. Негизи бул жер, бул жакта, Ноокатта ориентир Компаньон банк бар, ошонун эле бет маңдайында. Анан негизи Ленин көчө, бул жакта ошол чоң имарат бар, здание бар, ошонун эле тушунда. Мына, подвалга түшө бересиздер. Негизи бул жерде өтө бир чоң дүкөн. Бул жерде ошол жогоруда айткандай акция болуп атат. Анан кандай килемдерге акция болуп атат, негизи азыр аны да билебиз. Менин угушум боюнча, мына ушундай, достор, турецкий килемдер, Өзбекстандан келген килемдер азыркы учурда ушул акция болуп атат. Анан негизи бул чоң, баягындай чоң килемдер гана акция болуп атат да, достор. Анан баягы кичинекей метражный килемдер акция эмес, паластарчы. Анан азыр, достор, негизи эң чоңу канча болот, канча метрликтер, аны дагы билип берем. Абдырахман ака, мыналардын чоңу канча эле? Булардын размерлери ар кандай болот. Размери ар кандай болот, а? 3гө 3,5 болот. Мисалы үчүн, мыналар Илинип тургандар. Илинип турган 3,5га 4, мынасы 3,5га 5, 3,5га 7ге чейин бар. 3,5га 7лер. Мына ушу 3гө 4. Чоңдор гана азыр акция болуп атат, а? Уже Ушул башталат. размердеги килемдер, анан кийин мына астыда турган килемдер. Астыдагылар. Ооба. Ушу Ушулар арзан. чоң килемдер гана акция болот. Акция болуп атат, ооба. Анан Жакшы. булар анан ценалары ошо размерлерге карап чыгат. Размерге карап. Ценалары, ооба. Мисалы үчүн да, мисалы үчүн, мына ушул чоң килемиңиз мурун канчадан сатылган, анан азыркы убакта ошо Мисалы, акция мына килемдерди өзүбүз 16,5 миң, 17 миңден сатканбыз. Сатылган. 11 700 Бул сомдон чыгарып каяктыкы? койдук. Турцияныкы, чисто турецкий. Чисто турецкий. Раян фирмасы бар, Ипек фирмасы бар. Анан кийин мынага окшогон совместный Өзбекстан фирмалары бар. Өзбекстандыкы. Ар кандай, мына Вера деген Вера. совместный Өзбекстан килем. Өзбекстандыкы. Турция, бирок совместный Өзбекстан. А мыналар чисто турецкий килемдер. Мисалы үчүн, мына Анан Өзбекстан размерлериге карап чыгат ценалары. Размерлери. Мисалы үчүн, мына 3,5га 4. 3,5га 4. Мунун суммасын өзүбүз 17, 16,5 миңгече сатканбыз. Саткан. Азыркы Азыр 11 700 сомдон чыгарып койдум. Мисалы, 3гө 4 размери керек болгон болсо, 3гө 4 размери 13,5 миң, 14 миңден сатканбыз. Азыр 10 500гө чыгарып койдум. 10 500. 3гө Почти 4 что 6-7 миң размери. сом разница болуп атат экен да? Ооба, Акция алты болуп жети атат. миң сом разница. Анан размерлери дей турган болсо, размерлер бар. Размерлер 3гө бар. 4, 3гө 3,5дан 3,5га 7 размерге чейин бар. 3,5га 4гө 7. 5 бар, 4гө 6 размерлер бар. Олордун ценалары ошол размерлериге карап, Размерге карап. качествосуга карап, анан Мисалы үчүн, азыр фирмаларга карап кете берет. түшүнүктүү болуш үчүн дагы бир жолу айтып берели. Мисалы үчүн, мына ушул килемиңиз азыр канчага канча, ушу илинип турган? 3,5га 4. 3,5га 4. Азыр сатылыш баасы 10 500 болуп атабы ошондо? 11 700. 11 700. Бул 11 700. Ушунун эле 3гө 4 размерлери бар. 3гө он 4. миң беш жүз сом. 10 500 сом. Ооба. Мисалы, 3,5га 7 килемдерини, ушулардын 3,5га 7лерини 27, 28ге чейин сатканбыз. 27-28 миңге Ооба. чейин да. Азыр эми нормальный акцияда кылып беребиз. Чоң эле акция болуп атыптыр, достор, Ооба. көрүп атасыздар. 27 миң, 28 миңден сатылып аткан килемдер, көрүп атасыздар, 11 миң ашыгырактан болуп атыптыр. Ушул жерге келе бересиздер, буюрса, Абдырахман ака өзү дагы сиздерди тосуп алат, жакшы сиздерге кызматын кылып берет. Анан негизи Ноокатта бир эң чоң килем магазини ушул жер деп ойлойм, себеп дегенде мындан башка жер жок. Буюрса, жума күндөн башталат, а, Абдырахман Жума ака? күндөн башталат. Жума күндөн башталат. Жума убактысында, намаз убактысында жабылат дагы, калган убакта, буюрса, эртең мененден кечке чейин иштейт. Ооба. Суббота, воскресенье, ошо жума күндөрү, буюрса, ушул жерде акция. 3 күн. 3 күн. Ошого, достор, жетишип калыңыздар. Анан бул жерде бир эле мына ушундай килем эмес, башка мындай кичинекей дорожка, дорожка дейбизби? Дорожкалар дагы бар. Ооба. Анан мына метражный килемдер бар. Метражный, э? Кимде кимге дорожка, лестницаларга салам, коридорлорго салам дей турган болсо, мына турецкий килемдер дагы бар, совместный Өзбекстандыкы дагы бар. Үстүндөгүлөр Ооба, бул 1 турецкийби? метрликтер, Могу жерде Өзбекстандыкы дагы бар, Турцияныкы дагы бар негизи, ооба. Мисалы үчүн, мына ушул Турецкий, Өзбекстан. үстүндөгүлөрдүн баасын айтып бериң эле, Абдырахман ака. Үстүндөгү баалары өзү негизи 1000 сом. 1000 сом. 1000 сом, 1100 Метри. сом, ошондой сатканбыз. Азыр 800 сомдон кылып беребиз. 800 сомдон. Мына 80диктердин өзү 900 сом, 950дөн сатканбыз турецкийлерди. Азыр 680 сомдон кылып койдук. 680 сом. Ооба. Булар Өзбекстан, мыналар? Мыналар Өзбекстан. Өзбекстан. Мына Өзбекстандыкы. Турция дейбиз, бирок совместный Өзбекстан. Өзбекстан да. А мыналардан биринчиде турган Өзбекстан, экинчиде турган Турция. Ушундай размерлерге карап кылып бере беребиз. Жакшы, достор, буюрса, жума күнүнөн акция башталат. Ушул жерге келиңиздер. Жогоруда айткандай, ушу Абдрахман ака сиздерге жакшы кызмат кылып берет. Акцияга жетишип калыңыздар. Ооба. Бүт группаларга жөнөтүшүңүздөр, жакында той кылам дегендерге дагы бир жакшы сунуш. Себеп дегенде, мындай чоң килемдерди ошол үй тойлорго алып жетишип калсаңыздар болот. Кандай группа болсун, жора жолдош, тууган урук, бүт группаларга бөлүшүп берсеңиздер. Буюрса, ушул жерде чоң акция башталды. Буюрса, ушул жактан сиздерди баарыңыздарды күтөбүз. Саламу алейкум.